Документтердин баары чогултуп койдуңузбу? О, балам, ооба, паспортду алдым, праваны алдым, свидетельство алдым, документтин баарын чогулттум. Наркологическийге бардым, бирок аяктан өтпөй калдым. А, жакшы, болду. Я. Я. Ой, эмне кылайын дедиң эле бул документтерди? Эми кошумча сизге салып берейин деп аткам да, тетиги Самат байкенин тоюна. Ошол эми Москвада жатып алып ушуну билбейсиңер. Ай, оп. Менин номурум эле жанагы Сбербанк онлайн менен М банк онлайнга менин номурума салсаң эле, сен телефонго чыгып түшүп калган атпайбы? Анын баарын каяктан билип жүрөсүз сиз? Кой, балам, илгери биз самогон сатып жүргөндө мындан да жаман далайларды кылбадыкпы? Базар жок, базар жок, катуусуз, э, папа. Мейли, анда мен жумушка кечигип атам, метрого кире берейин. Давайте, э. А, мына келбедиби? Канча дейт? Атаң оозу курайсы. Сүйлөгөнү Москвага салганың 1000 сом. А муну мияктан деле таба албактым да.